Ош мамлекеттик педагогикалык университетинде жалпы беш китепкана окурмандарга кызмат көрсөтөт. Аларга китепкана аралык абонемент, атайын окуу залы, илимий зал, электрондук китепкана жана жатакана студенттери үчүн окуу залы кирет. Китепкана учурга чейин китептерди, журнал, гезиттерди топтоп, аларды сорттоп, окурмандарга сунуп, окуу жайдын базасында библиографиялык иштерди мыкты деңгээлде жүргүзүп, адабияттарды окурмандардын кеңири чөйрөсүнө жеткирүү кызматы менен алек болууда. Учурда университеттин китепкана фондунда жана каталогунда жалпы 115 000 китептин тизмеси тиркелген. Ал эми электрондук китептердин саны 15 000ден ашат. Китепкана 2013-жылдан тарта Ирбис программасы менен иштеп баштап, бул аралыкта окуу жайдын базасында бардык китептерди электрондук программага каттоого алып киргизүүдө. Электрондук китепкана 60 орундуу. Мында илимпоз окутуучулардын жана окумуштуулардын жайгаштырылган эмгектери жана сайттарга чыккан улам жаңы, керектүү китептер боюнча студенттер так жана бачым маалыматтарды ала алышат. Ал эми жатакана жаштар үчүн бардык шарттары менен кечки китепкана иш алып барат. Ошондой эле колледж бөлүмүндө да 50 орундуу окуу залы жана абонемент окутуучуларды, студенттерди тейлейт. Кандидат профессор жана окумуштуулардын монографиялары, илимий изилдөөлөрү, окуу усулдук колдонмолору илимий окуу залына жайгаштырылат. Ал арада магистрлер, аспиранттар жана илим изилдөөчүлөр өз билимдерин өркүндөтүү өңөтүндө кирип, маалымат алууга болот. Окуу жайдын китепканасында Карамат Каралаеванын жетектөөсүндө жалпы тогуз кызматкер эмгектенишет. Жаштарды билим дүйнөсүнө тартып, руханияттын, адабияттын, маданияттын өнүгүү деңгээлинин тенденциясына чоң салым кошкон китепканага окуу жай жетекчилиги өзгөчө көңүл буруп, талапка ылайык жыл сайын жаңы китептер менен камсыздап, заманбап шарттарды түзүп келүүдө. Ошондуктан бүгүнкү күндө окуу жайдын китепканасы окутуучулар жана студенттер үчүн мыкты мүмкүнчүлүктөр менен кызмат көрсөтүүдө.